Айжамал Орозова 4 баланын энеси. Ал учурда үйүндө отуруп шампунь, айна, самындын түрлөрүн, камыр ачыткысын жасап келет. Англис тилчи мугалимдин бул багытта иш алып барып калган себеби башында киреши табы эмес болчу экен. Мен кесим боюнча мугалиммин, англис тилчи мугалим. Университетте 5 жыл окуп, ошол жакта иштеп, анан кийин декретке чыгып улам. Балдарым да катар болгондуктан анан үйдө отуруп калдым. Аябай аракет кылдым, бирок ушунча окуп, анан кантип үйдө отуруп эле мындай бир жалаң ушу тамак, анан үй жыйнап эле ушундай менен эле бүттү эми депчи. Анан бир сыйра баягы стресс болгон күндөр болду. Анан аябай аракет кылып, өзүм резюмелерин көтөрүп алып, чуркап иштейм деп ошентип жүрчүмүн. Анан кийин карантин болуп калды, таптакыр эч ким иштебей калды, иштеп жүргөндөр дагы. Мен болсо баягы университетте иштегем, трудовой книжкам ошол жакта калды. Анан башка бир нерсе кылыш керек деп, анан мен өзүм баягы кичинекейимден ушул эмеге аллергияга жакынмын да, жакын болчумун ушул убакытка чейин. Анан аябай тандап самындарды, шампуньдарды, ошондойлорду, ий түш жугуштарды баягы жыты жакпай калса эле ошондон дагы аллергия болуп кетчү да меники. Айжамал айым алгач ишин айна жасоодон баштаган. Көп жылдан бери кир жуучу каражаттарынан аллергия болгонун айтып, бул муктаждыктан улам кичинекей бизнес түптөлдү дейт. Ошондой эле ал аллергия дегенден арылган. Самын биринчи меники порошоктон башталды. Порошокко кир жууганда аябай мындай чүчкүрүп, кыжаалат болорсун да, кыжаалат болуп, анан эмне кылса болот деп интернеттен ар кандай булактардан издей баштадым. Порошок канча жазбаса болот, порошок жасаш үчүн ага самын, жакшы самын керек экен. Анан самындарды издеп баштадым, кайсы самын кандай, составы кандай болот, кайсынысы аллергия кылат, кайсынысы аллергия кылбайт деп. Анан андай порошоктор негизи кымбат болот экен, бизде Кыргызстанда башка жактан алып келет экен, бизде чыкпайт экен. Анан мен ошондой порошок өзүм үчүн жасап көрөйүн дедим. Анан ансыз деле үйдө отурабыз, эч жака чыкпайбыз карантинде. Анан базарга барып болгон пальма майынан жасалган ошондой интернеттен карап ошол самынды издеп таап, анан жасап баштадым. Дагы бир компонент ошо перкарбонат бизде жок экен тилекке каршы. Казакстандан да алдыра алган жокпуз. Анан перкарбонат кошулган ошондой тазалагычтарды сатып алып, кичинеден анан өзүм үчүн жасап баштадым. Жасаганда жаккан жери баягы кирлер, кийимдер жумшак өңүнө чыгып, анан эң негизгиси баягы мен кир жыйнап атканда чүчкүргөн жокмун. Самын жасоодо эң башкысы коопсуздук эрежелери сакталыш керек. Ага кошулуучу шакар денеге тийсе кызарып чыгат. Андыктан дененин бардык ачык жерлерин жабуу зарыл. Колго атайын мээлей, ооз мурунга респиратор, көзгө көз айнек тагуу абзел. Анан гана бул процесс башталат. Азыр биз кокос майынан самын жасайбыз. Бул натуралдуу, табигый самын десек болот. Анткени бул жакка эч кандай химикат кошулбайт, бир гана шелеч кошулат. Шелеч кошулганда дагы бул май менен аралашып самын болот. Самында өзүндө мындай ашыкча неме жок да, кошулмалар жок. Бул самынды эмнеге колдонсо болот? Бул самынды биз ашканада идиш жууганы колдонобуз. Азыр мисалы ар кандай суюк идиш жуугучтар көп болот, атпайбы? Ошонун ордуна колдонсок болот. Мен өзүм колдоном. Эч кандай баягы идишти жуугандан кийин калдыктар калбайт, эмеге зыян, организмге зыян. Кошулчу нерселер бул жакта 100% таза кокос майы кошулат, суу кошулат, анан шелеч кошулат, башка эч нерсе кошулбайт. Анан шелеч түрдө бизде меники бул жерде гранула шелеч. Гранула шелеч жакшы эрит, калдыгы жок эрит. Ал биз үчүн аябай маанилүү, анткени эгер кала берсе биз самын кылып колубузду, денебизди жууганда тийгенде кытыштырып же болбосо атыштырышы мүмкүн. Мунун да түрлөрү болот. Эң жакшысы гранула, эң майдасы. Анан кокос майы, бул таза кокос майы, муну тамак ашында дагы колдонушат. Халал, халал сертификаты бар. Бизге Индонезиядан келет.
Taraza sözsüz türde tak taraza gerek. Anan taza su gerek. Filtreden ötken je bolsa kaynatılıp muzlatılgan su bolsa jakşı bolot. Хлор болбойт, хлор суу. Эң башында биз майды эритишибиз керек. Кокос майы бат эле эрип кетет, анан бат эле муздап да кетет. Бизге 50 градус болуш керек. Ортосу 1-2 градус болсо эч нерсе болбойт. Мисалы, бул 51 градус. Суу менен шылыш 49 градус болуп, тескерисинче, бул 49 градус. Суу менен шылыш 51 градус болсо, так норма ошондой, мен ошондой градуста жасаймын дайыма. Сууга эритип алабыз. Анан температурасын өлчөйбүз. Бусу чыгып кетти. Сондор. Бизге 50-51 болуш керек. Эгер азыр эми кыш эмес, муздабайт, оңой менен сыртынан муздак сууга салабыз. Айжамал Орозова идиш жууган каражаттардан сырттары бөбөктөр үчүн D3 витамини кошулган самындарды жасайт. Кара зире майы кошулуп жасалган самынды өзү ойлоп тапкандыктан жакын арада патенттегени турат. Ал бетке чыккан безеткеден ар түрдүү жараларды айыктырууда колдонулат дейт. Чынында мен аллергияга эле деп чыгарган самыным азыр 5-6 аябай мындай көйгөйдү чечет да. Атопический дерматит ал деген аны эмне үчүн ушул баягы дарылап жүргөндөр деле эмне үчүн ушуну билбейт деп кетем да, эмне үчүн изденбейт депчи. Эми самынды алар деле эметсе болот да, өздөштүрсө болот да депчи. Анан баарын кылып көрдүк дегенде анан кээде ошо көрүңүздөр анда деп баягы кооптонотуп бересиң да анан. Көп жакшы жактарын ошо эл тапты да ошол самындынчы. Өздөрү колдонуп көрөлү деп экземадагы баягы хронический көп жылдап эметкен экземалар оңой менен айыкпайт да. Аны жууп көрүшүп экземага дагы азыр мен берем ошол самынды. Андан тышкары дагы 4-5 самын бар, ошо жанагы D3 самыны, жанагы айтып кеткен D3 самыны, ошону төрөлгөндөн баштап өзү негизи балдар жуунтуш керек да, D3 витамин бар да. Алдын алып жуунтса баягындай кызыл ала жанагындай аллергиялар памперстен жанагындай эле болбойт да, алдын алыш керек. Уже күчөтүп алгандан кийин анда уже облепиха менен жууш керек болот. Ушул моментте краска кошсок болот, ароматизатор кошсок болот, анан чөптөрдүн эфир майларын кошсок болот. Бирок бизге азыр бул самынга анын эч нерсесинин кереги жок. Формаларга куябыз. Это толтуруп куйбай. Ну, столго калып-калып коюш керек акырындап. Анткени ичинде аба болсо ортолору тешик болуп кала бериши мүмкүн самындык. Болду, бүттүк самын жасап. Шампунь, айна, самындан сырткары Айжамал айым кыргыздын мурда колдонуп келген камыр ачыткысындагы жасап айымдарга үйрөтүп өзүнүн автордук иши катары патенттегенге дагы жетишкен. Камыр туруш бул кадимки эле бактерия. Ун менен азыктанып, суу сиңирип дем алат. Байыртан эле кыргыз эли максымга, жармага, ачыган айранга бир аз ун кошуп, аны аралаштырып отуруп 3-4 күн суу, ун менен азыктандырып камыр туруш даярдап алышчу. Ал эми биздин каармандагы башка жолун изилдеп, оңой вариантын ойлоп тапкан. Учурда биз колдонуп жүргөн дрождун канчалык зыян экенин элге жеткирип, ата-бабалар колдонуп келген нукура азыктарды колдонсок деген тилек менен бул жумушту баштаганын айтат. Камыр турушту эле мурда көргөн эмесмин кичинекейимде. Кичинекей кезинде камыр турушту эсимде жок да. Анан апам айылдан келип эле ошол баягы мурда ушундай болчу эле, атаң ошол ушундай жейли, нан болсо жакшы болмок, анан даамы башкача болчу деп айтып атат. Ошондо караш керек эле деп анан мен издеп ал айылга кеткиче издеп таап берип коеюн деп анан камыр туруш саткандар бар экен. Анан алып мен алгыч эле апам кетип калды, анан баягы мен колдонуш керек болуп калды да анычы. Анан тиги эже айткан боюнча жасасам наным эч окшошпой эле ачуу болуп, анан эмне ушундай болобу деп аны да интернеттен баягы издеп баштадым. Анан баягы орус улутундагылар ошол ачыткыга, закваскага жакыныраак болот экен да. Азыркы могу биз жазып аткан эме баягы түпкү немеси
Италияга барып такалат экен. Биздегилер хамыр туруш алып башка чаракта. Фруктылар эме жер жемиштерден ачытып жасагандарды көрүп мен да жасагым келип, аябай түрүн мейизден да кылдым, баарын кылып көрдүм. Менки бирок такыр окшошкон жок да. Эч кыла албай койдум, анан эмне кылсам деп анан кадимке эле биздин арпа, буудайдын өзүбүзгө жакыныраак нерседен кылайынчы деп анан ошонун унун алып аралаштырып, ачытып улам эми тигилерки менен салыштырып ошентип баштадым да, анан ошол окшошту. Чоң кашык же кичинекей кашык менен баштасак болот. Азыр мен чоң кашыкты алдым. Эң башында мен эртең менен баштагыла деп айтам окуучуларыма, анткени баягы 12 саат сайын карап улам кошуп турганда эртең менен 8:00 баштаса, кечки 8:00 кайра аралаштырыш керек. Мисалы, эгер түштө башталса, анда түнгө түш келип калат да. Ошон үчүн ыңгайлуу болуш үчүн эртең менен 8:00 баштагыла деп айтам. Биз кичинекей кашыктан баштайбыз. Эми бул жерде азыр кичинекей кашыктан кылсам аябай эле кичинекей болуп калат. Таза суу керек, фильтрден өткөн же бутылкада суу деле болот. Хлор сууга болбойт. Ушинтип эле аралаштырабыз. Эч мунун башталышында эч кандай оор эмес. Көп эле таң калышат, эмнеге суу менен уну деле аралаштырып койсо анан ачыткы пайда болуп калабы деп. Бунун оозун жаап коебуз. Клёнка менен жаап, тешикчелерди кылып койсок болот. Суюгураак ушундай консистенциядагы камыр болот. Мунун азыр жыты жок. 12 саатка жаап, комнатный азыр күн жылуу болуп калды. Комнатага эле коюп койсок болот. Кышкысын биз жазаганда жылыткычтын жанына койгонго туура келип атты. Азыр болсо жөн эле комнатный температурага коюп, анан 12 сааттан кийин кайра ачып карап, 12 саатта ачый баштайт. Эмнеден улам ачыйт? Бул бизде курчап турган бактериялар бар, пайдалуусу, зыяны бар. Ошон сүт бактериялар келип, бул ундагы кант менен азыктанып баштайт. Башында аз астан болот өлчөмү. Анан кийин убакыт өткөн сайын ошо 12 сааттын ичинде өзүнөн өзү көбөйүп баштайт алар да. Көбөйүп, көбөйгөн сайын албетте аларга дагы азык дагы көбүрөөк керек. Суу менен ун менен эле азыктанышат алар. Анан кээбирлери мисалы жаңылыштык баягы ой менен ойлошот да, баягы эмени айранга ачытып салышат же пияска түшүп салышат, ал аябай агрессивный болуп калат да. Бактериялар агрессивный, анан нан ачытканда жыты дагы башкача. Балким ал деле ачыткыдыр, бирок жыты башкача, наны көбүнчө ачуу болуп калат. Анан көп адамдар дагы түшүнөрбөй, мурункудай илгеркидей деп буга нан ачыткандан кийин кайра эле ошол эмеден алганды туура көрүшөт да, камырдычы. Анткени именно ушул ачыткынын түрүнө болбойт. Анткени ал бат бузулуп кетет, аны контролдо албай калат да. Анткени алдын составында нанга эмне кошсо, мисалы туз кошсо, же болбосо сүт эмне кошсо дагы ошол составында болуп калат. Анан ага сүт бактериясы эмес, башка эле бир бактериялар келип отуруп немесин составын өзгөртүрөт. Анын кээ бирлери патогенный деп микроорганизм деп коет, алар тескерисинче пайда эмес, кайра зыян алып келет организмге. Ичек карындар кыжылдатып, ашказанды оорутуп ошону түшүнүш мүмкүн да. Бирок тилекке каршы көп адамга ошону түшүндүрүш мындай азыр эми жеткиликтүү болуп баратат. Башында оор болду да ошол жери. Ушул ар бир 12 саат сайын бир кашык ун, бир кашык суу кошуп отуруп 5 жолу кайталайбыз биз. 5 жолу кайталагандан кийин анан биз башка эмеге өтөбүз, этапка өтөбүз. Заманбап кургак ачыткынын зыяны тууралуу бир катар окумуштуулар изилдеп айтып келишет. Алардын айтуусунда дрожду өндүрүүдө оор металлдар, зыяндуу химиялык элементтер колдонулат. Организмге киргенде керектүү витаминдерди, белок, микроэлементтерди пайдаланып, аны менен катар уулуу заттар бөлүнүп чыгарын айтышат. Ачыткы күчү жете турган нерсеге дрождун күчү жетпейт экен. Мисалы бат эле ачытат, ооба, бирок ал ошол неме деп коет, фитиновая кислота деп коет. Эменин мисалы ак ун болгондо сырткы буудайдын сырты анан ичи болуп бөлүнөт да, ошондо кислота болот да, фитиновая кислотанын ошону ачыткы жок кыла алат экен, а дрожд жок кыла албайт экен. Ал болсо дрожд менен ачыган неме ошол үчүн ашказанга түшкөндө баягы кыжылдап бир нерсе эле боло берет экен да. Анан дагы дрожд мисалы таштык пайда кылат деп айтат.
шаштык пайда кылат. Анан организмде болгон биздеги керектүү витаминдерди өзүнө соро алып өткөн да. Ачтык болсо тескерисинче өзгөчө жанагы тегермен унуна сырты менен, будайдын сырты менен жасалган болсо, ал ошол ашказанга түшкөнчө эле бардык процесстер сырттан, камырдан болуп, бышканда да, жыты дагы, өңү дагы бир башкача болуп эметте сезилет өзүлөчү. А жегенде ошон үчүн ал бул жакта эч кандай неме жанагындай кислоталар кыжылдап эчтеке болбойт да ашказанда, ага чейин эле болуп койгондо алчы. Ошон үчүн сиңимдүү мындай жеңил деп айтышат. Анан будайдын сыртындагы жана кебеги бүт немени тазалап чыгат, ич агарындагы шлактарды тазалап чыгат да. Мына ушул процесстерден кийин гана ачыткы даяр болуп, сууга эзип алып, ундан салып, камыр кылып жууруп, ачытып нан кылса болот. Ал эле эмес, бул ачыткы менен 30дан ашык тамак аштын түрүн жасаса болот экен. Алардын катарында кондитердик таттуулар, ар түрдүү суусундуктар дагы бар. Бизге Айжамал айым жасаган ачыткысы менен куймак жасап көрсөттү. Ачыганы заманбап дрождуктан ашса ашат, кем калбайт экен. Жанагы даярдалган ачыткыдан жасалган, азыр биз блинчик жасайбыз. Эч кандай соода, разрыхлитер кошулбайт бул жака. Ачыткынын жардамы менен көтөрүлөт, жакшы жеңил болот. Айжамал Орозова элдин суроо талабы көйгөндүктөн медициналык жактан билимди кеңейтүүнү каалап медициналык университетке тапшырган. Бирок 2 жума окуган соң таштап салган. Мен өзү ошо врачтардын үй бүлөсүндө чоңойгонумда, чоң атам врач, эжемдер врач, көп аябай эме. Анан мен ушинтип самын жасап эметип калдым. Ишим ушу менен болуп калды да. Анан кийин бага аябай андан дагы кыйын эмелерди, оорулар менен кайрылашташты да магачы. Мен ага эмем жетпей турганчы, бага билимим жетпейт, элестете албайм дегендейчи. Анан мен ойлодум да, окуп көрөйүн, окуп көрсөм балким мен мындан да башкачараак эмелерди ойлоп таап, баягы аябай жакшы дары эмелерди, чөптөрдү же майлар кошулган самындарды ойлоп таап, көйгөйлөр чечилет го депчи. Общий мындай бир 2 жумадай барып эметтим. Анан дагы мен айтып аткан нерсени мен жашоомдо ошо түшүндүм да, ал жакта врачтарга уже дары менен дарылаганды үйрөтөт экен да. Дары менен ушундан чыкпай бир немени, идеологияны берет экен, ошондон чыкпай дарылаш. Менин тиги жумушум калып да кетти. Уже менин эмем баягы ой жүгүртүүмдү өзгөрө баштады. Мындай болбойт, нетрадиционный деп коет го, салттуу эмес медицина, мындай менен болбойт дарылаган деген мага дагы сиңе баштады да. Мен алдыга дагы көп мындай жакшы пландарды коюп ошентип баштагам. Аларым уже мен ал нерсеге уже кызыкпай баягы тиги жак болуп калды да. Анан 9 жыл окуш керек, 9 жыл окуп анан гана сен баягы адамдарды дарылап анан практикага чыгып дагы практика топтошуң керек болот. Анан мен жашымды эле уже 34 жашымда тапшырдым. Мен 40 жашымда бүтүп калат экенмин, ага чейин окуп эле жүрүшүм керек экен да. Анан аябай ойлондум, ойлонуп анан кийин жок дедим, жок эметпейм, окуп көрдүм дедим. Баягы ушул жеринде турган мен баягы мурда медицинскийге тапшырып албай деген баягы эмем өчтү да. Айжамал Орозова үйүндө жасаган чакан иши аркылуу элдин ден соолугунан аз да болсо салым кошуп жатам деп кубанат. Ал муну менен эле токтоп калбайт, алдыда калктын саламаттыгына кам көргөн көптөгөн пландары бар экен. Келечекте максат ошондой, баягы самындарды дагы көп адамдар билбейт да, билбейт, көп адамга жеткирүү мүмкүн. Кыргызстан эле эмес, башка өлкөлөргө чыгаруу, баягы СНГга тарката.